Так, биринчи суроо. Эң алгачкы Куран аяты кайсы тоодо, кайсы мүмкүрдө түшкөн? Кайсы тоо, кайсы мүмкүрдө түшкөн? Кичинекей отуруңуздар. Ким? Арафатта. Сабыр тоосу. Ким жооп берет? Арафат. Жок, суроо. Жок, кол көтөрүп жооп бергиле, жаман. Ким билсе, кол көтөрүп жооп бересиздер, туура болсо белек берет. Нормальный белек берет. Мына бул жак кол көтөрүп атат. Икра сүрөсү. Эмнеси? Икра сүрөсү. Жок, кайсы эң Тоодо дейт. алгачкы кайсы тоодо, кайсы үңкүрдө түшкөн? Хира үңкүрүсүн. Хира. Хиро үңкүрү, тоо атычы? Жабал, Жабал. Эсте жок. Айта бериңиздер. Эч ким жооп берген жок, Сира эле билет экенбиз. Үңкүрдү айтты го ошо. Үңкүрдү туура айттыңыз, бирок эме, тоосу Нур тоосу экен, э. Нур тоосунда Мекке барганыңызда билет, э. Ошо Нур тоосунан чыгып, Хиро үңкүрүнө зыярат кылышат да. Ошол сизге могу Хиро үңкүрү айткан үчүн сизге зикир. Экинчи суроо. Куранды биринчилерден болуп жазып жүргөн сахабанын аты ким? Ошо эң биринчи, билесиздер, сахабалар мындай сөөктөр көп, э, мындай терилерге жазып башташты. Ал кезде барак жок, ушундай жазса, эң биринчи алгачкы жазган сахабанын аты ким дейт. Жооп бересиздер, айтыңыз. Абу Хурайра. Абу Хурайра. Жок. Усман. Жок. Усман. Кантке жооп бересиз? Умар радиаллаху. Эң алгачкы Куран аяттарын жазган сахабанын аты ким дейт? Абдулла. Абдулла бин Масуд. Жок. Бул мындай белгилүү сахаба эмес экен да. Жооп бере берет, ага жооп экен. Зайд ибн Сабит деген экен, э. Зайд ибн Сабит экен. Эң алгачкы. Үчүнчү суроо. Куран жер бетине канча жылда толук түшүп бүткөн дейт? 22. Тез. Так, бул жаш балдарга суроо экен, чоңдор жооп бербейбиз, э. Курандагы эң кыска сүрө кайсы? Каусар. Ихлас, Ихлас. Келиңиз. Каусар. Ай, молодец. Машалла. Каусар сүрөсү эң кыска, үч аяттан турат, э. Бешинчи суроо. Ухуд согушунда шейит кеткендерден кимди биринчи жерге коелу деп сураганда, пайгамбарыбыз эмне деп жооп берген? Дагы бир жолу. Ухуд согушунда шейиттерден кимиси биринчи жерге, кимисин биринчи жерге коелу дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне деп жооп берген? Эмне деп жооп берген? Биринчи ким болгон? Хамза. Ухуд согушунда шейит кеткендердин эң биринчи жерге кимди коелу деп дегенде, Хамза. пайгамбарыбыз эмне деп жооп берди? Хамза. Жок, кимди, кайсы? Кайсы шейит? Пайгамбарыбыз мындай деп жооп берди дейт. Шейиттин аты эмес экен, бул баягы жооп экен да, пайгамбарыбыздын эмеси, Куранга байланыштуу экен. Аны карыкке билбесе. Жаназасы боюнчабы, э? Эң көп Куран билгендер дейт. Сизге. Машалла. Алтынчы суроо. Алтынчы суроо. Куранда сүрөлөр кантип бөлүнөт дейт? Аят менен. Жок. Макка, Мадина. Ким айтып беркен? Машалла. Ой, молодец. Такбир. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Суу иччилер. Машалла. Жок. Сиздер бираз жеңил суроо экен. Жашап балдар жооп берсин, э. Жетинчи суроо. Куранда канча пайгамбардын аты аталган? 23. Ким айтты? 26. Ай, молодец. Так, сегизинчи суроо. Куранда кайсыл сүрө бисмилла менен башталбайт? Тооба сүрөсү. Тауба. Тооба. Ой, молодец. Кайсы эмес? Курандын жүрөгү деп аталган кайсыл сүрө? Ясин. Ясин. Сен жооп бердиң, башкасы жооп. Уже угуп калбады баары. Бере бериңиз эми, угуп калышты да баары. Албаган жигитке бер. Сиз деле айткан болуп. О, ошол жигитке беребиз. Ошону айтты. Так, акыркы суроо. Куранда жаныбардын аты менен аталган беш сүрө бар, алар кайсылар дейт? Бакара. Анкабут. Кол көтөрүп айтабыз. Бакара, Анкабут. Фил. Бакара, Анкабут, Фил үчөө болду. Беш жаныбардын аты. Намл. Нахл. Намыл, Нахл, молодец. Ай, замат. Машалла. Такбир. Аллаху акбар. Спонсор болгон айта бер, алла ыраазы болсун. Мен кааласаңыздар, кийинки күндө да, иншалла, спонсор болсоңуздар. Машалла. Жакшы.